Assalamu alaikum ekendeşler, Malumat KG kanalın görüntüleri. Bugün 1 Ağustos 2021 yıl. Bişkek'teki hafta rınakta 4. sektörde satılıp çatkan hafta onları tartıp görüştüm tuğandar. Anda mese gettik. 1. olup mol Honda Fit'ti tartayın. Honda Jazz 2. pakalin eken restyle'de yılı 2011. Коробкасы автомат экен, объем 1.3, расход 4-5 литр дейт. Басы 8700. Телефон номери. Гибрид экен бул. Машинанын сырткы кузову абалы жакшы экен. Ассаламу алейкум, кандай аспеке? Жакшыбы? Тесалтай жакшыбы? Машина сурап келатабы? Канчага берейин деп атасыз? Ошол эле да. Пробег канча ашабы машинасынын? 121 125 Жазай турган жерлер бар башнайсың? Жок. Бүт бензин ойло айдап жүрөрмө, э? Мына туугандар. Көрүп турганыңыздардай, салону тыккан таза экен. Коробкасы болсо вариатор экен. Ашнени кузуундагы байкаңыздар мына. Таза машинеден экен. Мына кнопкаларын да байкаңыздар мынки. Кнопкасы толтур экен. Панорамасы бар. Потологу мына панорамный экен анда. Могул жактар бүт ачылат экен. Эсте. Сен элиңиз байка машинаңыз өтүп кетсин. Эзин тагыңыз. Бул жерде Сашка 203-чү кузов. Жылы 2004, 2.2 объем дизель экен, басы 4700. Телефон номери. Коробкасы автомат экен. Один хозяин деп жазып коюп турду. Кыргызстанга келгенден бери бир киши айдаган окшойт. Машинанын сырткы кузову абалы жакшы экен. Таза Мерседестерден экен. Салон болсо кожаный кара түстө салон экен. Монитор да бар экен. Бул жерде 124-чү кузовтагы ЕШК. Жылы 93, объем 2.2 механика, басы 6500 экен, телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгып толук маалымат алсаңыздар болот. Машинанын сырткы кузову абалы жакшы экен. Таза ЕШКлардан экен. Салон болсо мындай кара түстө кожаный салон экен. Бул жерде Honda CR-V 2-чи поколениясы. Пробег 153000, жылы 2002, 2004 объем, басы 7000 доллар. Телефон номери, байланыш телефон номери мынакей. Ушул байланыш телефон номерге чалып, толук маалымат алсаңыздар дагы болот. Мен болсо тартайын. Машинен. Ассаламу алейкум, аке, машине салону жакшы тыккан экен. Сизби байка машине эмнеси? Машиненин сырткы кузову абалы жакшы экен. Шеф, машинеңиз жазай турган жерлери барбы? Мындай ходовой мотор, коробка жакшы, э? Бензин куясың, айдап жүрө бересиң. Ооба. Жакшы. Канчага бересиз? Канча болуш баасы? 6600. Болуш баасы 6600 экен туугандарына. Бензин куюп эле айдап жүрө бересиң, машина издесеңиздер мынакей. Көрсөтүлгөн телефон номерге чалып, келип, көрүп, кармалап, соодалашып алсаңыздар болот. Биз болсо улантабыз. Элиңиз байка, машинеңиз эзин табыңыз. Бул жерде Honda Civic. Жылы 2008, 1.8 объем, басы 6300. Телефон номери. Все опции дейт мына.
Машинанын сырткы кузуу абалы жакшы экен. Салон болсо мындай отуруштары велюровый экен, кара түстө. Коробкасы вариатор окшойт. Автомат. Салон жакшы экен. Машинанын сырткы кузуу абалы жакшы экен. Assalamu alaikum, sizdiki başta ayka. Esin uzakta gen, sülöşöyle esin gen. Assalamu alaikum ayka. Maşine esin, probeyi kança, kança jürüp oğan? Probeyi 270. 270 min. Jürüp durun, jazay durgan, motor, karopka, kadavoy. Karopka, kadavoy, jakşı. Jakşı gen. Kança ga beres, bol spas kança olot? Biraz bir şey özemdir, 200-300 dolar. A kança suru otas? 6300. 6300. Biraz tüş beredigen tokandarına, maşine, sırtkı kuzuğu, havalı. Жакшы экен. Civic. Малолитражка издегендер болсо, байланышка чыгыңыздар. Бул жерде болсо Mercedes 211-чи кузов Eska. Салам алейкум, ага, машина старта кетейин э? На. Пробег 227 000, жылы 2002, 3 эки объем, газ, бензин экен, баасы 6500, телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. Мен болсо машинанын айланы тартам. Байкаңыздар. Баге машинеңиз салонда тартып кетейин. Салон болсо мындай кара түстө кожаный салон экен. Машинеңиздин жазай турган жерлери барбы? Жазай турган жерлери жок. Мотору, коробка, ходовой жакшы э? Өтө жакшы. Бензин куюп айдап жүрө берет. Бензин, газ экөөнү тең куюп айдай берет. Жакшы. Канчага бересиз машинеңизди? 6000 доллар э? Мына тургандар, болуш баасы 6000 экен. Көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алсаңыздар болот. Машиненин сырткы кузуу абалы жакшы экен. Таза Mercedes-терден экен. Бул жерде Honda'нын соодасы жүрүп аткан экен. Бул жака улантабыз анан, муну тартайлычы. RAV4. Маалымат калсын мынакей, жыл 2003, 1.8 объем, баасы жазылбапты, телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгасыздар. Расход 7-8 экен. Машинанын салонуна тарта кетейин. Здравствуйте. Машинанын салону таза, тыккан, жакшы каралган машина экен. Шеф, какой пробег у машины? 314. 314 000 экен. По вложению эмес? Надо что-то делать. Мелкий. Мелкий, да? Коробка, мотор, ходовой хороший, да? На. Сколько просите, шеф? 5000 доллар сурап тур тугандарына. Мелкий вложение бар дейт, коробка ходовой, мотор жакшы экен. Жана көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып, толук маалымат алып, соодалашып, жолугуп көрсөңүздөр болот. Бул жерде болсо Mercedes 210-чу кузов Dory Style. Mercedes пробег 243 000 экен, жылы 97, объему 4.2. Телефон номери сураган баасы 4000 доллар экен. Коробкасы автомат, комплектация авангард экен. Ассалам алейкум, кандайсыз баке? Жакшыбы? Машинеңиз тарта кетейин э? На, салон болсо кожаный салон, бежевый түстө экен. Шеф, пробег 243 000 жүрүптүр машинеңиз, жазай турган жерлери барбы? Жасай турган жерлери бар бир аз. Бир аз. Ходовой жанындабы? Жок, ходовой жакшы. Ходовой мотор, коробка жакшы. Бир аз жасай турган. Косметика, кузов. Косметика жагынан. Косметика жагынан экен туугандарына. Машина атак бүт жакшы экен, технический. Мондай люгү дагы бар экен. Канчага бересиз машинеңизди, шеф? Эми бир аз скидка кылабыз. Бир аз түшүп берет экен мына. Машинени мен айланып тартам, кузовун, абалын байкаңыздар. Машинесинин артында мындай кайырмактар бар экен. Ээси балык, балыкка кызыгат окшойт.
Qaysı kanal bura? Malumat KG degen. Bul jerde Hyundai Atos deyt mana. Пробег 242 000 экен, жылы 2005, 1-1 объем. Сураган басы 220 000. Телефон номери. Коробкасы механик экен. Салон болсо мындай салондан экен, таза салон. Бул жерде Ford Maverick жыл 2003, пробег 212 000 экен мынакей. Коробкасы автомат 3 объем. Сураган басы 4700. Телефон номери. Ушул телефон номерге чалып байланышка чыгып толук маалымат алсаңыздар болот. Ассаламу алейкум. Кандай жаксы бакен? Машинени тарта кетейин. Мына тургандар көрүп тургансыздардай салону таза жакшы машине экен. Машинеси боюнча жазай турган жерлери бар машинесинин шеф. 4-4 силиндр алмаштырыш керек пе? Компрессия кылыш керек экен. Машине калган жагы жакшы жакшы. Машине сырткы кузов абал жакшы экен. Биз болсо улантабыз, бул жерде болсо BMW. Beşinci seriyadagı BMW eken mınakey. Алмат кагазы. Пробег 155 000, жылы 2009, 3 литр. Басы 11 000 доллар экен. Телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Толук маалымат сурап көрсөңүздөр болот. Коробкасы автомат экен. Ассаламу алейкум, кандайсыз беке, жакшысызбы? Жакшы. Машинени тарта кетейин. Мына туугандар, салон болсо бежевый түстө кожаный салон экен. Салону таза тыкан каралган машинеден экен. Баке 155 000 жүрүптүр, жазай турган жерлери барбы машинесинин? Ходой, коробка, мотор жакшы. Без вложение. Без вложение, жакшы машинеден экен. Мондай люгу дагы бар экен. Без вложение дейт мына. Сураган басы 11 000 доллар. Машинанын сырткы кузов абалы жакшы экен. Таза BMW'dan egen. Mına tugandar. Kolon gelişince tarttım. Videoga like basıp kanalga katılıңыздар. Кийинки чыгарылышка чейин аман болуңуздар.